Kim Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын бул амалдарына, айткан насааттарына кулак салып, жүрөгүн ачып, амалга төгүүгө умтулган болсо, эгерде акирет маселеси башка, бул дүйнөдө эле бул нерсенин пайдасын таба баштайт. Жакшылыктарга ээ болот, ийгиликтерге ээ болот. Жүрөктүн тынчтыгын табат, сакинатты табат жүрөгүндө. Бактылуулуктун эң эмеси эмне билесиздерби? Жүрөк тынч болгондо ошол бактылуулук болуп эсептелет. Эмне дейт пайгамбарыбыз? Абу Зар айтат: "Аусани, мага насаат берди. Айтты: Би алла андура иля ман хуа фауqi ва ан андура иля ман хуа дуни." Эй Абу Зар, өзүңдөн өйдө болгондорго караба эч качан. Өзүңдөн ылдый болгондорго карап жүрү деп айтты дейт. Бул кандай түшүнсөк болот? Мал мүлк жаатынан, байлык жаатынан өзүңөн өйдөдө болгондорду карап жүрбө. Мансап жаатынан өзүңдөн өйдө болгондорго карап жүрбө. Эңсебе аларды. Ден соолук жаатынан өзүңөн жакшыраак болгондорду карап жүрбө дейт. Себеп дегенде ошол нерсе сенин жүрөгүңө эмне алып келет? Себеби шайтан бар. Шайтан турбайт эч качан. Туугандар, бул Алла Тааланын махлуктарынан бар го. Адам баласы, анан жиндер, анан шайтандар. Ошолордун арасынан өзүнүн вазифасын, өзүнүн милдетин кынтыксыз, так, 24 саат аткарган бул шайтан алейхилана. Турбайт. Бүгүн азыгытпай эле коеюнчу, бүгүн жумушка чыкпай эле коеюнчу, бүгүн бир аз эс алайын. Жок анда нерсе. Шайтандын воскресениясы жок. Жок. Дем алыш жок анда шайтанда. Түшүнүктүбү? Иштейт. Нафс. Эң чоң душманыбыз нафс. Ичибизде дайыма шайтан менен сүйлөшүп алган сенин душмандарың сен менен күрөшүп жатат. Ошол учурда элестет, сен ошол 3 нерсени атадык, 3 нерсени. Өзүңдөн өйдөгө карай турган болсоң, эмне пайда болот? Тагдырга наразычылык пайда болот. Тагдырга наразы болушуң мүмкүн. Тиге карайсың, эмнеде бунда бар? Менде жок деп хасат пайда болушу мүмкүн. Хасат, көрө албастык, жаман оруу. Жүрөктүн жаман оруулары булар. Түшүнүктүбү? Жек көрүү, көрө албастык. Аркасынан гыйбат ээрчип келет. Себеби жаман көрөсүң да ал адамды. Жаман көргөнүң дайыма эмне кыласың? Бирөө менен мүмкүнчүлүк пайда болдубу? Аны эмне кыласың? Сөөктөрүн эсептеп чыгасың. Баштайсың. Көрдүңөрбү? Жаман нерсе бул. Байлык да ошондой, мансап да ошондой. Ден соолук да ошондой, туугандар. Бир жериңде Алла Таалага сага сыноо берип туруп, денин кайсы бир жеринде бир оору бар болсо, өзүңдөн кийинкилерге карайсың. Өзүңдөн ылдый болгондорго карайсың. Качан адам баласы мал мүлктө, мансапта, ден соолукта, дүйнөгө байланыштуу болгон нематтарда айырмасы жок. Түшүнүктүбү? Өзүнүн ылдыйына карай турган болсо, кааласа, эгерде иманы бар болсо, каалабаса, жүрөгүндө бир шүгүрчүлүк пайда болот. Кудайга шүгүр дейт. Азыр могу көчөдө кетип баратып, коляскада бирөөнү көрсөң, кааласаң, жүрөгүндө иман бар болсо айтасың: "Алхамдулилlah, чөнтөгүмдө бир тыйын акча болбосо да, 2 бутум иштейт." Деп өтүп кетесиң. Өзүң атайын барып ошону көрүп шүгүр кылам деп ниеттенген жоксуң. Бирөө көрүп калганда, Кудайга шүгүр дейсиң, Иә. Көрдүңөр? Сонун нерсе. Өтө сонун нерсе.